Соны қарлар жағап салды. Осыған қар қаптап қалды. Эфирге шыға албай атам. Потому что 2 күннен бері закрытый зонаға келдім. Операционный военный судқа. И получается, даже прямой эфирге шыға албаймын. Сеть өчіп қалады кіргенден кейін. Шын үшін айтып қойын деген 7-ші себебі қалды. Içindегі қара толған адам уже жақсы нәрсені ұға албай қалады. 7-ші себебі ошон үчүн ичиндеги караларды кетириш үчүн толуп калган каранын ордуна позитив, Кудайдын жакшы сөздөрүн киргизиш керек. Мындай айтканда евангельский туура сөздөрдү болуш керек. Постоянно позитив менен алмаштырыш керек. Негатив келе берет. Эмнени ойлосоң ошол гана жолуга берет. Мисалы, Саида постоянно кара булуттарды, жамгырларды, ушундай грустный сүрөттөрдү тартып берет, ушундай видеолор тартып берет. Ичиңде эмне бар болсо ошону көрө бересиң, ошол жолуга берет. Ал постоянно алдыңан ошол нерсе жолуга берет. Выхода нет. Ошон үчүн ошондой ситуациядан мусолт этип чыга албай жүрө бересиң. Алмашпайт. Постоянно проблемада жүрө бересиң. Постоянно только жаман нерселер жолуга берет. Вот. Прямой эфир. Может быть, чыгам кечирээк. Может, эртең. Карайбыз убакытка карап.